Ии, айланайын балдарым, Ахман деген айтылуу жер бар. Ошол Ахман айылындагы №6 Бекмамат Осмонов мектебини мугалимдери актерлордон дагы күчтүү аткарышат. Ошону көрөлүбү? Көрөлү, чычагы. Жүрө койгула. Алейки салейки. Ба, катын! Боштук келип калыптыр, чай коюңчу. Чайлашууга чамалар. Менде да сунуп башталып, иши таап турган. Жер басып эле чарба менен келдим эле. Ажал тапса, ушул жерден эле кайтайын. Отур демей бизден, оюңузга келген жасабай сизден, талашпай келсин. Бөлтүрүктөрүн сурап келмес эле. Канча болуп? Аты болсом, 9 менен. Муну башыңды киши кылып, сен сурабасаң болот эле. Эми, эмнемин? Эмнесиң? Ha! Экөөбүздүн ортобузда арсылаган ата төөнүн бир чоң килейген мамилеси бар эле. Бирок сен аны билбейсиң, быркыйып жүрбөсүң, энеңди турайлы. Базаке, курдуңа салып кетсем, булар майып болуп калбайбы? Ничего не подобно. Москвага салып жөнөтсө болот, буга салып. Босеке, бүлөнү кеңешиң эмне кыласың? А экенсиң, эмне кыласың? Сен буларды кай жерден алып келсең, баарын түгүл алып барып таштап келе. Токто, эмнеге? 2 күн болду. Булар эне атасы кеч киргенден таң атканга чейин кирпик көзүбүздү кактырбай, корообуз тегерен уулап чыкканына. Бөлтүрүктөрүн жеткирип бермей, тирүү жан калтырчу эмес, атага наалатындар. Оюңдунан чыны чеги болот, Бостеке. Эмне сен? Шылдыңдаганы келдиңби? Я! Мындылган жок, Базаке. Болгону бөлтүрүктөрүңдү бир жансыз кылып алсаң болмок. Бөлтүрүктөрүн жеткирип бермей, тирүү жан калтырбай, жансылган. Катының экөөң уктай албай жаткан төрү башка жакта болбосун, Бостеке. Мен жалгыз өзүм камчы менен үңкүргө кирип барып, ал жерден сууруп чыгарып, кайра өз ордуна алып баруу үчүн өз өмүрүмдү табакеге салган эмесмин. Ушу сага бергенден көрөсүң өтүрүктү. Зообасага өткөрүп, ошол пулга бир күйлү болсоң, кандай дейсиң? Мени там эчким алдың окшойт. Анда башкача сүйлөшөйүн. Баары бир зообазарга өткөзө турган болгондон кийин, андан түйчактан мен сага төлөп берейин. Ошондо бири бирибизге акыбыз кетпейт. Ааламдагы эң калыстык соодасы менен мамилелешкен болот. Кана, канчага сатайын деген оюң бар сенин? Эй, эмнең турайын? Байсың сен. Бурдуң байлыгыңды. Ата тамырыңды урдуң. Узат билбеген инең турайын. Атыңды мингин дагы жакын өзүмө көрбөстөн. Базыке деп койсо, инең турайын сыйын билбеген. Эле окурула бербей, жай сүйлөшөлүк да, Базаке. Баары бир сата турган болгондон кийин сага айырмасы кайсы? Булар ким алаган? Бостоке, Бостоке деп койсо, сакалың сыйын билбей калгансың ба? А, сен бостон болсоң, мен Базарбаймын. Уктуңбу? Не катын соолу? Мынчалык күрпүлдөгүнөн мен сага эмне дедим? Сага эмне дедим деп коет. Каршы мичирин болуп калган болмаган. Мен каршыдын тукумун кыйратып, тукумун калтырбайын деп мамлекетке пайдасын келтирейин деп атам. Сен өзүң кызыкчылыгын келтирейин деп максатың эмне эле? Айт мага. Энең турайын эй. Ушундай эле пайда кечкенсиң, ушундай эле максаттуу, ушундай эле баатыр экенсиң. А булардын канчыгы менен дөбөтүн жоготуп койсуңбу? А бул тегеректе мал салып койбойт. Аларды да мойсойт. Өнүтүп ирген жерлерден адамдарга асла. А сен каскырлар билбейт экенсиң. Зато сени мен билем. Бирөөнүн жылтыраганын көрүп эле өзүң оюң бузулуп кетет. Сен баягы боштонсуң да. Бирөөнүн кылганын Жөнүңдү бербесең, бекитип ал. Оозуңа келгенди оттой бербей. Тактап сүйлө мына. Болбосо чындап эле заттан тайышып каласың. Наадан десе. Жүрөгүм түшүп калбадыбы? Ай, бастык. Энең турайын, шушуңа. Чай ичип кетпейсиңби? Ким болсо баарына коркута алыш керек. Чай ичип Энең кетпейсиңби? турайын. Чай кайнады. Дагы эмне кайнап калды? А? Бул дүйнөдө сөкпөгөн кайсы адам калды эле дейсиң? Ай, бастык. Энең турайын, жалгызыңда. Жалгызыңда. Үйлөп калам. Мойнуңду жууган. Сен көргөзсүң. Мойнуңду жууган. Жалгызыңда. Каламды көрейин. Колуң. Жалгызыңда. Жалгызыңда. Бир өмүр жүргөндөн могу жолу дагы күндүн батып, кайра чыкканында эле жөп жөнөкөй окуя болду, инсандын маңдайына жазылган. Эй, Базарбай! Сен каяктасың? Чыкчы бери! Жок, бостеке. Аман сүзгөн аюдай болуп, чыртып келаткан жылкыч келаткан ким экен десе, сен белең, бостеке? Өмүр күнү эске чыгарган мен. Андай анча сөздөрдү мен эсиме чыгарып, аны жайлап барып жашап алсак деле болмок, бостеке. Андан көрө, нечего не подумал, мындай жылга турмушта экөөбүз да окшогон кыргызда. Ак кыргызга айланган арам тамак. Сендей кара жол тойдун кесепетинен суу тешилип өксөлдү. Ааламдын сүрү жердин кутун ачты. Мындан ары жанда өткөн адамыңын пейилин булгап, тилин күйгүзбөсүн деп, акыр заман алмат салган экен сенин башыңа. Ой, ой, мындай адамдын жок эле. Ой, стой, ой. Андай давай, эрте туруп, кыйкырып башы сен кайын эле болгон окшойсуң, а? Аян, андай нерсе. Муну аз эмес, кой, кой, тамашалан, тамашалан. Енең турайын. Токтоткула! Керек болсо баарыңа жетет мендей коп. Тарткыла! Мен өзүм барам барчу жерге. Акыры ушуну көрбөпсүң. Мен сага айтпадым беле? Бир күн болбосо бир күн арка мойнуң астында калып өлөсүң дебедим беле? Ушул айтканым келбеди беле? О, Москва!